78 000 АКШ доллар, 78 000 АКШ долларга 54 чарчы метр, алтынчы кабатта жайгашкан, үчүнчү блогунда Аалам Сити 2 деген турак жайда мына эки бөлмөлүү батир сатыкка чыкты, туугандар, көргүлө. Негизи бул бир бөлмөлүү болчу, абдан кенен болгондуктан бөлмөсү экиге бөлүп коюптур, ошондой эле кенен болуп турат экен, туугандар. Силерге обзорду азыр подъездден баштайын. Кыргыз мүлк баракчасына кош келиңиздер. Мына подъездде көргүлө, подъезд бүткөн, лифт орнотулган, бирок азыркы учурда лифт бере элек, туугандар. Мына кире бериштин киргенде эле сол жагында жайгашкан ушундай бут кийим полка жана кийим илгич дагы каралып тур, туугандар. Кире бериштин маңдайында жайгашкан бул сан бөлмөсү экен, широкоформатный керамогранит менен дубалдары чапталып тур, 60ка 60 экен, айнек менен бөлүнүп тур душ жагы, туугандар, көрүп атасыңар. Мына тропический душ, кир жууган машинка жана суу ысыткыч дагы бул жакта орнотулуптур жана ошондой эле жылуу пол экен, анын башкаруучу жайы мына ушул жакта экен, туугандар. Сан бөлмөдөн чыгып эле солду көзгө бурулсак, бул жакта конок бөлмөсү экен, көрүп атасыңар, ушундай бралар дубалдарга орнотуп коюптур жана ушундай эле кооз болгон люстраны илип коюптур, туугандар. Бул жакта жаңы болгон диванды коюптур, мына целлофан менен турат. Сыналгысынын аянтчасын бамбуковый панелдер менен жасаптыр, аябай жакшынакай көрүнөт экен, мына көргүлө. Анан кийинки бөлмөсү бул уктоо бөлмөсү экен, бул жакта ушундай диван да коюп коюптур, бул дагы жаңы экен, туугандар, матрасы менен. Мына көрдүңөр, ал ары жагында лоджия экен. Анан бир көрүп коеюн, бул жакта балдар ойночу жана унаа токтоткон аянтча дагы буюрса жасалат, туугандар. Кийинки бөлмөсү бул ашкана бөлмөсү болот. Так, ашкана бөлмөсүнө кирип атабыз, көрүп атасыңар, ушундай стол, стульчиктер да коюп коюптур. Эмеректен мына ашкана эмеректери бар экен, газ плита да бул жакта каралып тур, ушундай кооз люстра илип коюптур. Шыбы бул жакта деген, туугандар, керме шыбак, орусча айтып келгенде натяжной потолок жана ушундай эле бул жакта балкон да каралыптыр. Балкондун бир көркүн көрүп койгула, мына мындай көрүнүп чыгат экен, туугандар. Бул жакта дагы унаа токтоткон жана балдар ойногон аянтча дагы буюрса жасалып атат. Көргүлөчү, могу стульчиктерин дизайнерский бир чечим менен алып келип коюп коюшуптур, аябай жакшынакай стульчиктер экен. Анан батир ушундай меш менен жылыйт, туугандар, индивидуальный газ, ар бир батирде ушундай меш болот. Коммуникация жагына келсек, баардыгы борбордуку жылуутуу система, бул жактыкы газ менен жылыйт, туугандар. Алтынчы кабатта жайгашкан, 54 чарчы метр, үчүнчү блогунда Аалам Сити 2 деген турак жайда. Баасына келсек, 78 000 АКШ доллар суралып жатыптыр. Албетте, сүйлөшүү жана жакшы соодалашуу жолдор бар. Кимге кызык болсо, чалып жазып биле берсеңер болот. Байланыш сандарын баяндама жазып коем, толугу менен маалымат ошол жактан да көрсөңөр болот. Саламатта болгула.